Sağolsunlar be. Hürmetli okçular, hürmetli dostlar. Bugün biz sizler menen gezekteki online sabahımızda ulantabız. Bizdin online sabahlarımızda türdü sosyaldık barakçılardan online sabah, kırgız dili, 5. klas, İlgiz Şamzaev, bilim jana okuçu degen hashtaglerin jardamenen de таап көрсөңүздөр болот. Онлайн сабакты баштардан алдын менин каналыма катталып, коңгуроочон басып койсоңуздар, анда сиздер үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Тагыраак айтканда, мен чыгарып жаткан кыргыз тили жана адабияты боюнча даярдалган онлайн сабактардын эң алгачкылардан болуп көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуздар. Ал эми мага болгон сунуштар, суроолор болсо, социалдык баракчалардагы төмөнкү даректерге кайрылсаңыздар, мен албетте сиздерге жооп бергенге аракет жасаймын. Бүгүн сиздер менен онлайн сабагыбыздын биринчи сабагы кыргыз тили боюнча. Буга чейин кыргыз адабияты боюнча да онлайн сабактар даярдап атабыз. Темабыз сын атоочу. Сын атоочу деген эмне? Биринчи ушул мисалга токтоп кетели, урматтуу окуучулар. Биз өткөн сабактарыбызда сөз түркүмдөрү жөнүндө сөз кылганда кыргыз тилинде жалпы 12 сөз түркүмү бар экендигин, алардын ичинде 6 сөз түркүмү маани берүүчү, 2 сөз түркүм өзгөчө сөз түркүмдөрү жана 4 сөз түркүмү булар кызматчы сөз түркүмдөрү экендигин айтып кеткенбиз. Мына ошолордун бир катары маани берүүчү сөз түркүмдөрүн ичинен сынатуучу жөнүндө учкай маалымат алгансыңар. Ал эми бүгүн ушул сынатуучу боюнча дагы да жакыныраак таанып, жакыныраак билип, сынатуучу боюнча маалыматыңарды бир топ көбөйтүүгө шарт түзүлөт. Демек сабагыбызды баштайбыз. Өзүңөргө белгилүү болгондой, сынатуучу бул заттын өңүн, түсүн, сын сыпатын, сапатын, даамын, формасын жана башка түрдүү белгилерин көрсөтүп, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берген сөздөр сынатууч деп аталат. Сынатууч даражалар боюнча өзгөрөт, заттын белгисин ар түрдүү даражада көрсөтөт. Демек, сынатууучтун 4 даражасы бар. Биринчи – жай даража, салыштырма даража, күчөтмө даража жана басаңдатма даража. Эми эрежеде бизге айтып атат. Сынатууч даражалары боюнча өзгөрөт. Заттын белгисин ар түрдүү даражада көрсөтөт деп. Мисал келтирели. Жай даражада кызыл, салыштырма даражада кызылыраак, күчөтмө даражада кып-кызыл, басаңдатма даражада кызгылт. Сынатуучтор сүйлөмдө аныктоочу, бышыктоочу жана баяндоочтук милдетти аткарат. Мисалы, эненин мээрими күндүн жылуу. Экинчи мисал, класста үлгүлүү окуучулар көп. Бул жерде сиздер көрүп турган жылуу деген сөз биринчи сүйлөмдөгү эненин мээрими күндүн жылуу дегенде, жылуу деген сынатуучу бул жерде баяндоочу түрүндө келди. Ал эми экинчи сүйлөмдөгү класста үлгүлүү окуучулар көп деген сүйлөмдө үлгүлүү деген сынатууч аныктоочу түрүндө келди. Мисалдар менен иштейли. Мисалга маани бериңиздер. Апам мага базардан кызыктуу барактар аппак, сырткы мукабасы кооз, салмагы оор китеп сатып берди. Мен аны ар күнү сайын кызыл баштыгыма салып алып, кең талаада ак козуларымды көк шибирге жайып жүргөнүмдө ачып окуп турам. Бул текстте маани бергениңиздердей, ак түс менен белгиленген сөздөр текст ичинде сынатууч болуп жатат. Затка тиешелүү түрдүү белгилерди, сыпаттарды, өзгөчөлүктөрдү ачып көрсөтүп жатат жана кандай деген суроого жооп бердиги
4-3 матч күнүгү боюнча айта турган болсок, бул жерде бир канча сөздөр берилген урматтуу окуучулар. Мына ушул сөздөрдүн биз сынатуучтук өзгөчөлүктөрүн же сыпаттарын ачып беришибиз керек. Мисалы, чытырман токой. Кандай токой? Чытырман токой. Чоң үй. Курч бычак. Баалуу шакек. Кечиресиздер, бир а калып кетиптир. Майда туз. Чакан топ. Кара кой. Жагымдуу мончо. Коркунучтуу кино. Каттуу таш. Урматтуу окуучулар, демек 420-күнүгүдө белгилүү бир сөздөр калтырылды. Мына ошол сөздөрдүн дал ушундай сын сыпаттык өзгөчөлүгүн жазып менин WhatsApp номериме жүнөтсөңүздөр, мен албетте сиздерге сиздер иштеген көнүгүүнүн туура же туура эместиги тууралуу маалыматты берем. 421-күнүгү. Бул жерде сиздер алманы жана өрүктү көрүп турасыздар. Мисалы, ар биринин өзгөчөлүктөрүн ачып беришибиз керек. Сын атоочуга тиешелүү болгон. Мисалы, алма. Кызыл алма, даамдуу алма, чоң алма, ширин алма, сүйрүү алма, сабактуу алма. Өзүңүздөргө маани өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул жердеги кызыл, даамдуу, чоң, ширин, сүйрүү, сабактуу деген сөздөр сынатуучтун кандай деген суроосуна жооп берет жана сынатууч болот. Ал эми сиздер бул жерде өрүктүн өзгөчөлүктөрүн ачып беришиңиздер керек, сынатуучка тиешелүү болгон. Мына ушул белгиленген жерди толтуруп, бул тапшырма боюнча да менин WhatsApp номериме жиберсеңиздер болот. Үй тапшырма берейин. Урматтуу окуучум, бул сүрөттөн сынатуучка мисалдарды келтир. Жоопторду WhatsApp аркылуу менин дарегиме жөнөт. Өзүңөр маани бергендей, бул жерде чакан гана бир бөлмөнүн ичи сүрөттөлгөн. Демек ушул бөлмөнүн ичине тиешелүү болгон сынатуучтор табышыбыз керек болот. Мисал, бир мисал келтирип коеюн. Саат тегерек. Тегерек саат. Дубалда тегерек саат илинип турат. Кандай саат? Тегерек саат. Тегерек деген сөз бул жерде кандай деген сынатуучтун суроосуна жооп берип, сынатуучтук милдетти аткарып атат. Башкы сынатууч болот. Демек дал ушундай мисалдарды келтирип, сүйлөмдөрдү түзүп, аны мага жиберсеңиздер болот. Ал эми сабагыбызды жыйынтыктап жатып, мен дагы бир ирет өзүмдүн даректеримди көрсөтүп жатам. Демек өзүңүздөрдүн сунуш пикириңиздерди же болбосо суроолоруңуздарды ушул даректер аркылуу мага жөнөтсөңүздөр болот. Бүгүнкү кыргыз тили сабагы боюнча 5-чи класстарга арналган 1-чи сабагыбыз ушуну менен өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Кайрадан кийинки сабактарыбызда көрүшкөнчө саламатта туруңуздар, саламатта болуңуздар.